Биригишибиз керек. Мусулмандар, каяка барып атабыз? Баардык маселеде биригип, бир кадамдан болушубуз керек, баскан кадамыбызды ойлонуп басышыбыз керек. Мынаны карасаңыздар, Америка Кошмо Штаттары, Кошулган Штаттар, Европа Биримдиги, булар бириккендиги үчүн күчтүү болушту. Биз дагы биригишибиз керек, урматтуу мекендешим. Бизде кандай? Бизде Туркия башка, Катар башка, Дубай башка, ар кимибиз ар башка болуп жүрөбүз. Ошондуктан ынтымакка келе албастан, бириге албай жүрөбүз. Урматтуу мусулман бир тууганым, биригишибиз керек, Аллах үчүн биригишибиз керек. Урматтуу мекендешим, ар бир маселеде ойлонуп, ойгонуп кадамдарды ташташыбыз керек. Үч негизги нерсе бар: биринчиси — сүйүү маселеси, экинчиси — жаштык маселеси, үчүнчүсү — байлык маселеси. Көп учурда ушул сүйүүгө жаштар келип такалып, токтоп калат да. Сүйүүгө берилдим, сүйдүм, өлдүм, күйдүм деп ар нерсени айтат. Бирок сүйүүгө берилбе. Эң алтын, бриллиант, күмүш, эң кымбат баалуу учуруң ушул жаштыгың болот. Жаштыкта адашып калба, жаштыкта бебаштык кылып койбо, жаштыкта аракет кыл. Бул дүйнө акыреттин ишин бүтүр. Ийгиликке жетемин десең, ушул 15 жаштан 35 жашка чейин бутка турсаң, туруп ал.